Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Vessalatu vesselamu ala Resulillah. Nehmaduhu ve nusalli ala nebine Muhammed ve ala alihi ve men ala. Allah Teala'ya çeksiz maktublar olsun. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ve sallallahu aleyhi ve sellem aytkandan kiyin. Çoğun günlülerin tertibinde 13. çoğun günü adletsiz zalim padişah turalı. Adletsiz zalim padişah turalı. Gün dördün birinde bir padişah can cokörlerinin koşu kasırdan çıkıp şundayı karasa bir alaçıkka göğe olatı aradığında kişinin kepeğimi cemaat eski bir alaçık. Kimdi ki bu deyip sorarsa bu baykuş bir kempirdi ki hiç kimisi yok, barar görür yok, bulganı şu sırtta iştep gelip şu uyudu yaşaydı dese padişah bozup salgıla dedi. Karalaçı kasırdan körkün buzup atmayı bozup salgıla dedi. Diğer uçurda baylık adamdı buzup salardı. Gene buğa dalil qatarı. Kelle innel insane le yatğa erraehu istagna. Eğer adam men baymın, eş nersege muhtaçlığım yok deyip özün özü sezip kalan bolsa günökür bolat. Yani günöge girip ketiveret. Günöge girip ketiveret. Oşentip padişa bul baykuş kempirden kichineke alaçığın buzdurup salat. İşte çarçap ter ağıp baykuş kempir gelip karasa eski alaçığı, üyü, buzulgan, talkalangan. Kim kıldı bunu? Dip sorasa aylandı dağlardan. Padişa can cokörlerimle gelip buzup saldı dedi. Buzdurup saldı dedi. Ilap alakanın büyük götürüp o Allah bunu ben görmeye kaldım. Allah sen kayda len dedi. Ey Allah sen kayda len deyip dua kıladı. Aradan hiç kança vakit etmezden Allah subhanahu ve teala padişanı kasırı menin bala çakası menin cerminin ceksin kılıp cerge cütturup saladı. Ve la yahsebennallâhe gâfilen ammâ yef'aluz-zâlimûn. Zalimler kılgan kılığınan Allah Ta'ala gaplette kalat dep oylap olgon dedi. Ve la tahsebennallâhe zâlimen. Gafilen amma yef'alu zalimun. Allah Teala gafilette kalat dep hiç kaçan oylabaşımız gerek olmadı bir tuğanım. Peygamberimiz kullukum ra'in ve kullukum mes'ulun an ra'iyyetihi. Sizlerden bağırınlar cevap kersinler. Bağırdığınlar kol astınlar dağlarga cevap kersinler degen. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kim degin bizde aldap köz boyumu çuluk kılsa al bizden emes dedi. Bizden başımızda durup kim bizde aldasa köz boyumu çuluk kılsa al bizden emes dedi. Sizler bardanlar cevap kersinir, ar birinleri kol astınar dağlarga cevap dosunar. Men bir medresede 100-120 okuçumuz var. Buna şolar bardığına men cevaptım. Rayondun başçısı özünçü cevaptı. Oğuluş çetekçisi özünçü cevaptı.
bir ülke ciddiyeti özüncü yoktu. Aytor ata üydü balacakasına yoktu. Canalardan kıyamatta suraladı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Allah Teala kimdi bir kovumu başçı kılıp koysa anda al anda ki inanlarga nasihat kılbasa Allah Teala ağa beyişti aram kılat dedi. Yani. Bir kovumu Allah Teala sizde başçı kılsa oşol kovumu nasihat kılıp alardı cakşılığa çakırıp camanlıktan tıybasa Allah Subhanahu ve Teala alarga beyişti aram kılat dedi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şunday bir dua kılgan. Karan bir jakşı dua. O Allah, bul ümmetke kim başçı olup alarga jardan berse, tarık aytkında mına şol ümmetke jardan bere turgan bolso, alarga sen da jardan bergin. Kim alardı kıynap kıstasa, алардын жазасын өзүң берген деп дуа кылган пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям. Демек ким бир коомго бир нече адамга болсо дагы башчы болуп аларга жакшы бир колдон келген жардамын көрсөткөн болсо Алла Таала сөзсүз жардамын көрсөтөт. Кимде ким аларга башчы болуп туруп колдон келген зулумдугун кыла турган болсо жапа чектирген болсо Алла субхана ва таала алардын жазасын өзү берет. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям жакында күнөөкөр залым падышалар келет. Алардын жалган айтканына ишенип, алардын адилетсиздик кылуусуна жардам бергендер мен менден эмес деп айтты. Мен да алардан эмесмин деди. Алар менин жаныма келишпейт деди. Көрдүңүз бе? Жакында күнөөкөр залым падышалар келет. Алардын жалган айтканына ишенип, алардын адилетсиздик кылуусуна жардам бергендер менден эмес. Мен да алардан эмесмин. Алар менин жаныма келишпейт, менин жаныма жакындаша албайт деди Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям кайсы бир коомдо күнөө иш жасалса, ал коомдун күнөөкөрлөргө, ал коом күнөөкөрлөргө караганда кадыр барктуу жана көп болуп туруп, аларды жамандыктан кайтарышпаса Аллах Таала ал коомго жалпы азап жөнөтөт бардыгына деди. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям Абу Саид аль-Худри радиллаху анхудан риwayat кылынган хадисте Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям кыяматта эң катуу азапталуучу адам залым падыша деди. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям ким бир мусулмандарга, ким мусулмандарга башчы болуп, бирок аларга кызмат кылбаса, же насаат айтпаса, алар менин бейишке кирбейт. Алар менен бейишке кирбейт деп айтты пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям адилеттүү падышаны Аллах өз көлөкөсү менен көлөкөлөтөт деди. Караңыз, адилеттүү падыша дайыма коомдун уруусуна, улутуна, түсүнө, түрүнө, билимине, аброюна карабастан ар бир жаранга ошол кол астындагы кишилерге адилеттүүлүк менен мамиле кылат. Өзүнүн ырайымы менен мамиле кылат. Өзүнүн жардамы менен колдон келген жардамын берсе, Алла Субхана ва Таала кыямат күнү күн часырап кызып, адамдар өз терлерине көмүлүп турган учурда, адамдар өз терлерине кекиртектен өз терлерине мурундан пешенеден болуп көмүлүп турган учурда Алла Субхана ва Таала бул кишини адилеттүү падышаны өз көлөгөсүнө алат, салкында турат кыяматта дагы. Кандай керемет нерсе. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям адилеттүүлөр нурдан болгон минбардын үстүндө болушат. Адилеттүүлөр нурдан болгон минбардын үстүндө. Караңыз, минбар бүгүн жыгачтан, темирден ушундай жасалып атат. Бирок адилеттүү адамдардын кыяматтагы минбары нурдан болот. Тагыраак айтканда, нур чачырап турат. Күндүн нурундай бир нур чачырап турат. Айтор нур, ушунчалык нур чачырап турат. Булар адилеттүү инсандарга
берилген минбарлар. Алар өкүм чыгарууда, мыйзам чыгарууда, бир өкүм чыгарууда өз үй бүлөлөрүндө, өз үй бүлөлөрүндө иштеген жерлеринде адилеттүүлүк кылышат. Мен үй бүлөдө балага дагы чоң баласына бул иштеп табат, бул жакшылык кылат деп ага көбүрөөк берип, экинчи баласына азыраак берип, же болбосо ага көңүл бурбастан бул жакшы иштебейт, же болбосо бунун мүмкүнчүлүгү чектелген деп буга жакшы мээрин бербестен бардыгына тең кыздарга дагы балдарга жакшы бирдей мамиле кылып адилеттүүлүк кылган ата адилеттүү падыша менен бирдей болуп нурдан болгон минбар деп отурат. Адилеттүүлүк кылган падыша Аллах Субхану ва Таала нурдан болгон минбарга отургузуп, алар өкүм чыгарууда дейт. Үй бүлөлөрүндө дагы, иштеген жерлеринде дагы сөзсүз түрдө адилеттүүлүк көз караш менен мамиле кылышат. Аллах Таала керемет Куран-ы Керимде Тилка дарул ахира наджалуха лиллазина ла юридуна улуван фил арди ва ла фасада وَالْعَاقِبَةُ لِلْمُتَّقِينَ деп баяндаган. Аяттын мааниси: мына акырет журту аны бейишти, бейишти жер бетинде менменсинбегендерге, менменсинбегендерге, бузукулук кылбагандарга насип кылып коебуз деди Алла Таала. Чындыгында жакшы акыбет такыбалуу адамдар үчүн. Ийгилик акыретте такыбалуу адамдар үчүн. Жер бетинде ким менменсинбей колу асманга жетсе дагы, менменсинбестен кичипейилдик менен жүрө турган болсо, кичипейилдикти өзүнө сыпат кылып ала турган болсо, Алла Субхану ва Таала мына ошол акыреттеги ийгиликти ошолордун кол астына берет. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям: силер бийдике абдан катуу умтуласыңар, а бирок кыяматта өтө катуу өкүнөсүңөр деди. Яны бийлике, башкарууга, бир жердин директору болууга, ишкананын начальниги болууга айтор бийлике катуу умтуласыңар деди. Кыяматта катуу өкүнөсүңөр. Яны буну пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям айтат. Пайгамбарыбызды Алла Таала тастыкта мындай деген да: ولا ينطق عن الهوى, хавадан өзүнөн өзү сүйлөгөн эмес пайгамбарыбыз. ان هو الا وحي يوحى, Аллах Тааладан бир вахий менен, Аллах Тааладан бир көрсөтмө менен пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям сүйлөгөн дайыма. Силер бийликке ушунчалык умтуласыңар. Бүгүнкү күндө бийликке умтулган биздин жарандарыбыздагы толо токой ушунчалык көп. Бийликке умтулуп атышат. Пайгамбарыбыз айтты, биз дагы аларга Алланын насаатын, ошол пайгамбарыбыз айткан насаатты айтабыз: акыретте, кыяматта өтө катуу өкүнөсүңөр деди. Бул имам Бухаринин ривоят кылган хадиси, тагыраак айтканда имам Бухариде ривоят кылган хадис. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям: эй Кааб ибн Ажура, Аллах сени акмак башчылардан сактасын, менден кийин менин жолумда жүрбөгөн, сүннөтүмдү карманбаган падышалар келет деп айтты пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям. Пайгамбарыбыз сөзүн улап, үч дуа шек күмөнсүз кабыл болот: жапа чеккен мазлумдун дуасы, мусапырдын дуасы, атанын баласына кылган жаман дуасы деп айтты. Менменсинген бир киши келетип, көчөдөн балыкчыны көрөт дагы колунда турган балыктарын алып коет. Колунда турган балыктарын ыйлатып, чыркыратып алып кетип калат. Ушунчалык менменсиген падыша болот. Жолдо баратса, балыктардын бирөөсү колун тиштеп, ооруканага барат. Ооруканага жетип, караса колун кесиштик болот, болбосо жогору чыгып кетет. Колун кесип салат, бармакты кесип салат. Бармагын кесип салып, арадан эч канча күн өтпөстөн дагы ириңдеп, бияка жылып отуруп, ошол билектен кесип салат. Колду. Колдагы жылып-жылып отуруп чыканактан кийин
Желкеден кескенден кийин эй, эмне кылдың эле өзүм? Эмне мынчалык сага азап үстүн азап келатат десе, ушул бир байкуш балыкчынын балыгын алган эле чыркыратып ыйлатып алдым эле дейт. Балыкчы байкуш бала чакасын ошол менен багат эле. Дайыма балык тутуп келет, бала чакасына ошол балыгын жегизип, ошол менен күн көрөт эле. Бар кечирим сурай кой. Денең бүт бары кыркыл кетпесин. Дегенден келип, эй, туганым, ошол сени чыркыратып, балыгыңды алып кеттиң эле. Ахвал ушул мынакей. Эмне дедиң эле десе, Алла Таалага дуа кылып кайрылдым эле. Алла Таала дуамды кабыл кылган турбайбы? Дейт. Кечирчи мени десе, анда кечирдим дейт. Ошондуктан пайгамбарыбыз айттым сөзүмдүн башында, пайгамбарыбыз эч качан өзүнөн өзү сүйлөгөн эмес. Пайгамбарыбыз абадан сүйлөгөн эмес. Расулла саллаллаху алейхи ва саллам акыйкатты, чындыкты айткан. Ошондуктан мазлумдун дуасында эч кандай Алла Таалага тосук жок. Дуа кылдыбы, Аллах дуасын кабыл кылат. Мына ошол мазлумдун дуасынан Алла Таала баарыбызды сактаган болсун. Алла Таала адилеттүүлүк менен башкарып, жакшылыкка жакындап, жамандыктан тыйыштыкты баарыбызга насип кылсын. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.